Орусиядагы биздин мекендештерге болгон мамилени дагы көрдүңүздөр. Ализа Карыпбековна, кечээ жөн эле мындай такси айдаган, ашпозчу болуп иштеген биздин мекендештерибиз мончодо жөн эле барып эс алып аткан жеринен суроо сопкусу жок, жөн эле ОМОН менен жанагы дружинниктер келип, жапайычылыкча, зөөкүрлөрчө сабап, биздин жарандарды жөрмөлөтүп, ошол жерде кордоду. Мына, Азаттыкка чыккан биздин жарандардын интервьюларын да окуп чыктым азыр мен. Жанагындай ачуу калемпирлерди жарым килограмм жедирди дейт жөн эле. Эмнеге десе, силер бизге жакпайсыңар деп. Эмне бул стратегиялык өнөктөш, союздашпыз деп Евразэсте отурабыз, биздин жарандарды аябай мындай жапайыларча кордоп атпайбы? Эмне, миграция боюнча эмне министр сүйлөштү, ким эмне реакция кылды? Мен Тышкы иштер министрлигинин эмесин окудум, жанагы реакциясын. Андай болбойт да, мындай андай кылбагыла да. Силер чакырбайсыңарбы элчини, нотаны карматпайсыңарбы колуна? Эмне үчүн биздин жарандарды мына ушундай кылат? Сиз айтып атасыз, 70, тиги Орусиядагы биздин 70 000 мигрантыбыз ошондой кордогончо, кайтып келгени жакшы. Мына ушул жерде иштесин, ошентип корболуп, мына ошентип жанагындай жерде тамекилердин баарын бырчалап, жанагындай оозуна жедирип атат биздин мигранттардычы. Эми мынчалык элибизди мындай тентиткенибиз аз келгенсип, мындай кордолсо, унчукпай тымпыйып отурганыбыз болбойт да. Тышкы иштер министрлигинин реакциясын көрдүм мен, ушундай болду деп маалымат берип коюпсуң. Ал маалыматты элдин баары билет. Ошентип корболуп, ошентип Орусияда жүргөндөн көрө өзүнүн мекенибизге кайтарганыбыз жакшы.